Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен кайрадан сиздер менен биз, туугандар. Чүй облусунун Жайыл району, Арал деген айылдан сатылып жаткан төрт баш козу кочкорду көрсөтөбүз. Кызыккандар болсо, аягына чейин көрүңүздөр. Төрт баш козу кочкор, буюрса, дал ушул төртөөсү сатылып жатат. Үчөөсү широкийдин неберелери, бирөөсү даюшийдин баласы. Үчөө тең, төртөөнүн тең линиясы бар. Кимде ким жаш козу кочкор издеп атса, мына, буюрса, көрүңүздөр. Төртөөү кычырайып, мына, чыкты бул жака. Азыр ээсинен бир четтен маалыматты алайын. Булардын жашы канча, канча айлык, мына ушуларды сурайын. А, машалла, мыногу берки даюшийдин баласы? Э? Прямой? Прямой. Энеси Титаниктин кызынын баласы эне жагынан, атасы дающий. Энеси Титаниктин кызы. Болду. Данияр байкеден чыккан экен анда. Э. Кара Балтада даишийдин баласы. Ал качан 1 жаш болот? Ушу могу июнга жакын болот го. Майскийби? Аягы да ушу июнь. Бул 1 жаштык. А берки үчөөсү широкийдики, э? Широкий неберелери да. Неберелери. Могу жаш, бою чоң канча, 1 жаш болуппу? Ушу жаңы эметип атат го. Тиш жара элек, э? Айт. Ары качырып ийдик, эми кайра тактайлы, э? Тиш жара элек, э, мынау чоң? Жаңы эметип атат го. Сүрүп атабы? Бир, бул 1 жаштан өтүп калыптыр анда, э, чоңу? 1 жаш десең болот да. Былтыркы. Буюрса, мына, чоң, светло рыжий, широкийдин неберелери. Тиги кичинекейлерчи? Кичинекейлериби? Ал дагы бир кочкордун малдарыбы? Үчөө тең бир кочкордун баласы. Тигилер жаш го дейм өтө эле, э? Кичинекейлер жашы былтыры кечки го дейм. Алар 5 айлык да, 6. Күзгү, булар күзгү, сентябрьский козулар окшойт анда, э? Жок. Же ноябрь, октябрь, күзгү призыв экен да. Бул күзгү партиядан экен, туугандар. Мына, көрүп алыңыздар. Кыскасы, азыр бааларын сурайбыз. Параметрлерин көрүп атасыздар. Мынау даишийдин кулагы 21 беле же 20 беле? 20 бар да, смело. 20, э? Тигилер өтө эле светлый экен. А так баарынын өзүнө жараша көркөмү бар. Баарынын куйруктары бирдей көтөрүлгөн, разрез менен төртөөнү тең. Кулактар стандарт. Могу даишийдики бир аз узунураак, бирок мына, көрүп атасыздар, биринин да куйругу брак эмес, бүт баары тартылган разрез менен. Машалла, ары бери ойноп эле булар. Келчи бери, көрөйүчү жанынан сени. А так белдери да түз. Кыскасы, брагы жок козулар экен. Баалайлы эми. Кичинекей козулар канчадан коесуз баасын? 30-тан. Кичинекейлер, э? 30 000 сомдон. Могу кичинекей козу, красавчиктер, горбоностору бар. 5 айлык деди, э? Күзгү болуп калат ошондо, күзгү козулар. 6 ай кетти. 6 ай кетти, күзгү болуп калат экен да. Күзгү. А могу чоң баасы канча болот, чоң? 65 деп атам. Чоң баасы 65 000 сом. А могу дайышычы? Ал 50. Бул 50 000 сом. Буюрса, мына ошол кочкорлорду кимде ким жактырган болсо, көрүңүздөр. Кочкорлорду жеринен көрсөттүк, ээсине чалып байланышасыздар. Мына, артынан бүт баарын көрүп турасыздар, буюрса. Мына, красавчиктер тим эле.